Ыкластуулук 54. Абу Барза радиаллаху анху риваят кылат. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Мен силерди адашууга дуушар кыла турган силердин курсагыңардын, жыныстык мүчөңөрдүн жана каалоо кумарыңардын азгырыгынан корком». Мисалы, арам жеш, жаман ишке баруу силерди туура жолдон адашууга алып барат. Абу Барза радиаллаху анху риваят кылат. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Мен силерди адашууга дуушар кыла турган силердин курсагыңардын, жыныстык мүчөңөрдүн жана каалоо кумарыңардын азгырыгынан корком». Мисалы, арам жеш, жаман ишке баруу силерди туура жолдон адашууга алып барат. Абу Барза радиаллаху анху риваят кылат. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Мен силерди адашууга дуушар кыла турган силердин курсагыңардын, жыныстык мүчөңөрдүн жана каалоо кумарыңардын азгырыгынан корком». Мисалы, арам жеш, жаман ишке баруу силерди туура жолдон адашууга алып барат. Муснад Ахмад, Баззар, Табарони, Мажмау Заваид.